Президенттин алдында аймактардын көйгөйүн көтөрүп, карапайым калктын муктаждыгын жеткирүүгө таластаган 33 делегат катышат. 4-чү элдик курултай үстүздөгү жылдын 25 декабрында өткөрүлөт. Буга карата облустун айыл аймактарында буга чейин делегаттар шайланып, учурда көтөрүлүүчү көйгөйлөр аныкталууда. Президенттин жарлыгынын алкагында уюштуруу тобу түзүлгөн. Уюштуруу тобунун атайын түшүргөн тапшырмалардын негизинде иштер уюштурулуп жатат. Бүгүнкү күндө Талас облусу боюнча 33 делегат шайланып бүткөн. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой 2025 жылдын 25 декабрында 4-чү элдик курултай өтөт. Ал жака даярдыктар азыркы күндө жыл сайын өтүп аткан процедурасынын негизинде эле иштер жүргүзүлүп жатат. Буюрса 25-инде Талас облусунан 33 делегат барып катышат. Бүгүнкү күндө кандай көйгөйлүү маселелер болсо, ошол маселелердин делегаттар өздөрү макулдашып, кандай бүгүнкү күндө областта көйгөйлөр бар, ошону көтөрүп чыгышат. Жаратылыш газын киргизүү эң орчундуу маселе болуп турат. Кыш мезгилинде бышырылбаган отун жагып, айлананы, абаны булгап жатабыз. Мунун айынан биздин жаш балдарыбыз ар кандай ооруларга чалдыгып жатат. Эгерде биз газ киргизип алсак, бул маселенин баардыгы өзүнчө эле чечилет эле. Президенттин жарлыгынын негизинде буга чейин 3 жолу элдик курултай өткөрүлгөн. Алтынбек Шербакунов 2-3 элдик курултайдын делегаты болгон. Президенттин алдында Талас шаарынын негизги 3 көйгөйүн көтөрүп келген. Негизинен ушу Талас областына газ киргизүү маселеси көтөрүлгөн. Анан кийин жанагы аймактык территориялык реформа деп коет. Ошодон биздин Талас шаарыбыз кургалган экен. Ошол жанагы чет жактагы мурдагы колхоздордун жерлерин Талас шаарына кошуп кеңейтүү боюнча ушул маселе ошол 3-чү элдик курултайдын трибунасында айтылган. Анан негизги эле маселе ушул жана мамлекеттик идеология аксап турат деп ошону 3-чү курултайда көтөргөнбүз. Идеологиянын аксаганынан башка жанагы экстремисттик уюмдарга кирип кетип атпайбы? Ошол себептен бир мамлекеттик ушул биздин аң сезимди, улуттук нарк населебизди чагылдыра турган бир улуттук идеология керек эле да. Жумушчу топ түзүлүп, мамлекеттик идеология иштеп чыкса деген маселени көтөргөнбүз. Калк турмушун жакшыртууда көтөрүлгөн көйгөйлөр аныкталып, алардын көпчүлүгү жеринде чечилүүдө. Алтынбек Шербакунов 4-чү элдик курултайга да делегат болуп шайланды. Курултайда эл тарабынан айтылган орчундуу маселелерди көтөрүүнү мечемдеп отурат. Бул көтөрө турган негизги маселелер кайсыл болуп атат? Дагы эле баягы газдаштыруу, областты газдаштыруу эме кылып атсак, бул абдан жакшы болот эле да. Биринчиден экология таза болот, экинчиден мына балдарыбыз оорубайт, болбосо жана бышырылбаган көмүрлөрдүн баарын жагып, балдарыбыз ооруп атпайт, ар кандай тумоолорго чалдыгып атат. Ушул маселени дагы көтөрө бермекчибиз. Экинчи маселебиз балдарга берилүүчү жөлөк пул. Жөлөк пулда бизде тилекке каршы 1200 сом. Ошону дагы толук албайт, энелер, өзгөчө энелер толук ала албайт. Эмне дегенде ар кандай чектөөлөр бар. Дагы бир көтөрө турган маселе бул монополияны жөнгө салуу кызматы. Бүгүнкү күндө бул кызмат эч кандай кереги жок. Себеп дегенде булар бир жанагы 12 бир перечени бар экен. Ошол перечендин негизинде байкоо гана жүргүзөт экен да. Негизи мындай кызматтар толтура. Бири-бирин кайталаган, коомго эч пайдасы жок дагы мамлекеттен ошо айылга алган эмелер толтура дагы булардын баарын жоюп ташташ керек. Белгилей кетсек, облустун айыл аймактарынан барган делегаттар негизинен ирригация, мектеп, бала бакчалардын курулуштарын толук бүткөрүү, айыл аймактарда таза суу көйгөйүн чечип берүүнү өтүнүп келишкен. Учурда айтылган көйгөйлөрдүн көбү чечилип, орчундуу максаттар орундалып отурат. Бул ирет делегаттар улуттук деңгээлдеги олуттуу демилгелерди, мамлекетти өнүктүрүүдөгү сунуштарды көтөрүүнү пландашат. Норузбек Шабдымбек уулу, Калмурат Мейманбеков, Талас шаары.